Кутмандуу күнүңөр менен, экинчи класстын окуучулары! Маанайыңар эң жакшы болсун. Бүгүн 28-октябрь. Тема: чычкандар. Сабактын максаты: чычкандардын маеги менен таанышасыңар, сабакка болгон кызыгууңарды өстүрөсүңөр, аракетчил болууга тарбияланасыңар. Коркуп чычкан дайыма мышыктардын түрүнөн, жүрөктөрү жарылат мыёологон үнүнөн. Мышыктардын эрдигин жолборсторго теңешет, түн ичинде чогулуп, өздөрүнчө кеңешет. Мышыктардай чарчабас күлүк болуп алсакчы же алар менен илгертен дос болушуп калсакчы? Мышыктардай бизге да күчтөр арбын толсочу, мышыктардай биздин да тишибиз курч болсочу. Ар түн сайын ушинтип өздөрүнчө кеңешет, мышыктардын айбатын арстандарга теңешет. Менин жөжөлөрүм жар башынан бармактайым, мен багайын, ардактайын. Кою чөпкө киресиңер, эркин ойноп жүрөсүңөр. Кою чөпкө киресиңер, эркин ойноп жүрөсүңөр. О, менин жөжөлөрүм, о, менин жөжөлөрүм, о, менин жөжөлөрүм, о, менин жөжөлөрүм. Балдар, ата энеңерге жардамдашкыла, тапшырмаларды өз убагында жөнөткүлө, саламатта калгыла.